Этикафтын, балдар, негизинен негизги үч шарты бар. Эң биринчи ниет. Эркекке дагы, аялга дагы биринчи ниет кылат. Мен мечитте отурдум, ошо акыркы убакыт эмне кылам, ниет кыламын, акыркы 10 күндө этикафка отурам деп ниет кылат. Бул ниет кылышлык, балдар, шарт. Эгер ниет кылбаса, болбойт. Ниет кылат дегенден билинди, этикафка отурган адамдын акыл баалык болушу шарт, акыл эстүү жана балагатка жеткен болушу шарт. Эгерде жаш бала болсо же болбосо акылы жок, мажнун болсо, акылынан тайган болсо, ал адамга этикафка отурганга болбойт. Түшүндүңөрбү? Экинчи шарты, балдар, бул хайз, нифас, жанабаттан таза болушу шарт. Эгер аял киши болсо, хайыздан, нифастан таза болушу шарт. Үйүндө отурам десе, ошондой болушу шарт. Ошондой эле эркек адам болсо, жунуп болгондон таза болушу шарт. Жунуп адамга мечитке киргенге, мечитте отурганга, мечитте жатканга болбойт. Түшүндүңөрбү? Үчүнчү шарты: мечит жами болуш керек, жами мечит болуш керек. Ошон үчүн намазканаларда болбойт. Намазканада эмес, беш убак намаз окулган мечиттерде эмне кылсын? Этикаф кылынсын. Мына ушул этикафтын негизги үч шарты бар. Эң биринчи ниет кылынат: мен ниет кылдым, Алла үчүн этикаф кылам деп. Түшүндүңөрбү? Экинчиси эмне экен? Хайыз, нифас, жанабаттан таза болуш шарт, эркекке дагы, аялга дагы. Үчүнчүсү: жами мечитте болушлугу шарт. Түшүндүңөрбү? Мына ушинтип этикаф кылынат.